Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүн бизде онлайн акча табуу боюнча номер 10-видео болуп калды, достор. Так, бүгүн биз бир сайтты көрөбүз. Ал жактан акча салып, кандай кылып регистрация кылат, кандай кылып акча салат, ошону толук көрсөтүп кетейин. Так, мен Телеграм каналыма да катталып алсаңар болот, ссылкасын калтырып коем. Ушул сайттын да ссылкасы комментарийде турат. Биринчи сайтка киргенде мындай болуп экран чыгат. Бул жака силер өзүңөрдүн номериңерди жазасыңар: 77755996. Бул жака англисче бир алтыдан жогору пароль коесуңар. Бул жака эки жолу кайталайсыңар. Мисалы үчүн, мындай эле кылып турайын мен. Так, мына бул код өзү калат. Мен буга регистрация болгом. Анан кийин силер муну басып коесуңар. Мен азыр кирүү кылып кирем. Мынакей, бул жакта калган меники. Кирүү дегенди басабыз. Так, мына экран чыгат. Азыр биринчи силер киргенде бул жакта 20 сом болуп турат. Биринчи ушул менин ссылкам менен кирсеңер, 20 сом берет бекер. Анан бул жакта күнүмдүк акча 15 сом аласыңар. Так, каттоо дегенди бассаңар, бул жакта 15 сом берип турат. Мен бүгүнкүгө кирип алып койгом. Силерде бул жерде кыргызчага өткөрүп аласыңар. Меники азыр кыргызчада, силердики англисчеде болуп турат. Ошол англисчени кыргызчага өткөрүп алсаңар, түшүнүктүүрөөк болот. Так, бул жактан эми продукт дегенди басабыз. Бул жакта мынакей 650 сомдук велосипед сатып алсаңар, бул жалпы акча 4600 сом болуп калат экен. 100 күн иштейт экен, 100 күн ичинде ушул акчаны берет экен. Бул жакта 1500га велосипед сатып алсаңар, бул жактан общий 11 100 сом болуп калат экен. Бул дагы 100 күн иштейт экен. Бунун баардыгы 100 күн иштейт экен. Ушул жакта баалар турат. 3000ге 23 000 кылып чыгарсаңар болот экен, достор. Азыр ушуга акча салабыз. Кандай кылып акча салышты көрсөтөйүн. Так, меники дегенге киребиз. Бул жака толуктоо дегенди басабыз. Так, 650, минималдуу акча 650. Бул жактан банк пей дегенди тандайбыз. Толуктоо дегенди басабыз. Так, ал жактан силер М Банктан деле салсаңар болот. Оптима банк экен. Муну эме кылып алабыз, копия кылып алабыз. Баягы Оптимага кирип туруп эле узун номерди ушуга жазабыз. Ушуну жазабыз дагы, ушул ат чыгат. Анан кийин комментарийге, акча которуп атканда комментарий болот го, ошону муну жазып коебуз монучу. Анан кийин чекти бул жака ушул жактан тартып жөнөтүп коебуз. Скриншот кылабыз дагы, которгондон кийин ушул жактан коебуз дагы, мен төлөдүм дегенди басып коесуңар, достор. Так, азыр бул телефондон мен акча салган эмесмин. Азыр ушул тартып жаткан телефондон салгам. Азыр ошол жактан көрсөтөм. Так, достор, азыр ушул телефондон салабыз. Негизи салганмын дачы, азыр ошону көрсөтөйүн. Алып, баягы велосипедтерди алабыз. Так, Телеграм каналга киребиз дагы, бул жактан ссылканы басабыз. Кирүү дегенди басабыз. Так, мынакей, азыр кирдим. Менде 600, мынакей, 685 сом турат. Булду толуктоо азыр көрсөттүм го, ушул жактан эле толуктоо деп туруп банк пейди басасыңар. Бул жактан ушул аты чыгат. Ошону полный копия кылып туруп, ошол жака коесуңар. Так, меники мына историямда турат. Бул жакта 650 сом толуктагам да азырактачы. Так, акча салгандан кийин эмне кылабыз, достор? Башкы бетке өтөбүз дагы, жок, продукт дегенди басабыз. Так, продукт баскандан кийин бул жерде 650 сомдук велосипед сатып алабыз азыр. Так, сатып алуу, наркы бет, сатып алуу да басабыз. Иликтөө алдында дейт. Так, өндүрүш. Достор, буну уже сатып алдым. Бул жакта күнүнө, достор, күнүнө 46 сомдон берип турат, достор. Өзү 12ден кийин түшүп турат бул жака. Азыр 35 калды. Ушул сайттын группасы дагы бар, ошол жактан дагы өтүп көрсөңөр болот, достор. Азыр ушул группасын комментарийге жазып коем, ошол жактан көрсөңөр болот. Бул жактан каналга кошулуп алсаңар болот. Ошол оюндан чыгарганда бул жака жөнөтөм, достор. Мына Телеграм каналды видеонун түбүнө коюп коем. Анан ушул сайттын дагы өзүнүн бир эмеси бар. Группасы бар, ошол жака өтсөңөр дагы болот, анын да ссылкасын коюп коем. Эгер суроолор болсо, ушул жака жаза бересиңер же болбосо комментарийге дагы жазгыла. Бул жактан полный майдалап түшүндүргөн өтө сонун кылып. Ушул эмеге дагы кошулуп алсаңар болот, достор. Кийинки видеодон көрүшкөнчө жакшы калгыла.